Кутмандуу кечиңиздер менен күн ичине алынган жаңылыктардын топтому менен мен Парахат Мадалиева. Кечээ 11 августта Париж шаарындагы 33-чү жайкы Олимпиада оюндары жыйынтыкталды. Олимпиадага жалпысынан 206 мамлекеттен келген 10 миңден ашык спортчу 34 спорттун түрү боюнча мелдешишти. Кыргызстандык спортчулар жалпы командалык эсеп боюнча 68-чү орунду ээледи. Спортчуларыбыз бул Олимп оюндарынан өлкөнүн капчыгына 6 медаль алып келди. Күмүш медалды багындыргандар кыз-келиндер арасындагы күрөш боюнча Мээрим Жуманазарова, бокс боюнча Мунарбек Сейитбек уулу. Грек-рим күрөшү боюнча коло байгени багындыргандар Жоламан Шаршенбеков, Акжол Махмудов жана Үзүр Жусупбеков. Кыз-келиндер арасындагы күрөш боюнча коло медалды Айсулуу Тыныбекова багындырды. А сиз уюлдук телефонуңузду каттоодон өткөрдүңүзбү? Жакында регистрациядан өтпөгөн чөнтөк телефондор иштебей калат. Андыктан телефонуңузду IMEI-KG'ден текшерип көрүңүз. Эгер каттоодон өтпөгөн болсо, августтун 15-ине чейин телефонуңузду алган жерге барып каттоодон өтүңүз. Каттоодон өткөнүн IMEI-KG, Одинги, Мега жана Билайн тиркемелеринен текшерсеңиз болот. Таш көмүрдө тилсиз жоо катталып 4 кишинин өмүрүн алды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымдагандай кырсык кечээ кечке маал катталган. Каза болгондордун баары бир үй-бүлөдөн. 63 жаштагы киши, 13, 10 жаштагы балдар жана 6 жаштагы кыз каза болгон. Ысык Көл районунун Бостери, Бактуу Долонотуу айылдарындагы бир нече көчөлөрдү жана Булан Сөгөттү айылын сел суулары каптады. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Натыйжада 17 үй жабыркаган, 60 жакын куткаруучу, 20 аскер жана 30 жарандык коргонуу кызматкерлери тартылган. Түндөгү селден кийин Чолпон Атада өзгөчө кырдаал абалы киргизилди. Кел, кел, кел. Үстүмө. Ух, 5 кишинек бала, атенесин, апасын, карып чыктык. Ух, аман эсен, үйүн полный су капты отот. Ух. УКМК тарабынан казак ишкери Ясынжан Таиров кармалды. УКМКнын маалыматына ылайык, Таиров Кремтөбөл Камчы Көлбаевдин кылмыштуу тобунун ишмердүүлүгүн каржылаган деген шек менен кармалган. УКМКнын версиясы боюнча Таиров Көлбаевдин кылмыштуу ишмердигин билип туруп, колдоо алуу максатында Кыргыз Республикасынын аймагында биргелешкен бизнес долбоорлорду жүргүзүү үчүн аны менен байланыш түзгөн. УКМКнын маалыматы боюнча ишкер Көлбаевка 200 миң доллар берген. Ишкер мурдагы милиция кызматкери Жалил Атамбаев УКМК кызматкерлери тарабынан кармалды. Ал уюшкан топторду жана кылмыштуу коомдоштуктарды каржылоо менен козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалган. Бирок анын кайсы кримчөйрөнү каржылаганы тууралуу маалымат бериле элек. Жалил Атамбаев Октябрь райондук сотунун 8 августтагы чечими менен 4 сентябрга чейин камакка алынып, Бишкектеги номер 1 тергөө абагына киргизилгенин Бишкек шаардык сотунун басма сөз кызматы маалымдады. Жалалабадта эркек киши аялынын мурдун сындырып, кийимдерин жыртып, кошуналарынын көзүнчө сабаган. Кадрда кийими жыртылып, бети канга боелуп, жерде жаткан аялды көрүүгө болот. Окуя 8 августта катталган, аял кош бойлуу экендиги айтылат. Жабырлануучу эртеси эртең менен арыз жазган, күйөөсү 24 жашта экени белгилүү болду. Президенттин кеңешчиси Чолпонбек Абыкеевдин тууганы Темирболот Абыкеев Карасуу районунун акими кызматынан алынды. УКМК Абыкеевке козголгон кылмыш ишинин чоо жайын 26 июлда билдирген. Атайын кызмат анын ынтымак айыл аймагындагы жер тилкелерин мыйзамсыз бөлүштүрүүгө катыштыгы бар экендиги тергөөдө аныкталып, жыйынтыгында Абыкеев пара алгандыгы аныкталганын билдирген. Абыкеевдин ордуна Карасуу районунун жаңы башчысы болуп Канат Табалдиев дайындалды. Чүй облусунун тургуну Анара Ынкыбаева биздин редакцияга кайрылды.
ал турмушта акыйкатты издеп жүргөнүн айтат. Анара апа үй жайсыз калганынан улам барбаган жери калбаганын, эч жыйынтык чыкпай жатканынан улам мамлекет башчыга кайрылуусун жолдогон. Урматтуу президент Садыр Жапаров, карыган чагымда башыма кыйынчылык түшүп, аргастан кайрылып отурам. Себеби тагдырдын чийинен чыга албайт экенсиң. Өз башыңыздан дала кыйынчылык өттү. Акыйкаттык жогунан кандай кыйналдыңыз? Мына ушул себептен сиз кыйналгандай мен да кыйналып, түшүнөбү деген маанайда сизге кайрылып отурам. Жолдошум кез курууда 29 жыл оор машинелерде иштеп, Кыргызстанга эмгек сиңирген адам эле. Биз Токмок шаардык мэриясына чалдык. Мындай номер жок. Набранный вами номер не существует. Өзүңүздөр көргөндөй, жооп алмак тургай интернет баракчасында көрсөтүлгөн номер жок экенине күбө болдук. Оору менен кырсык айтып келбейт экен. Эки киши бирдей ооруп, саткан үйүбүздүн каражаты дарылоого жумшалып, үйсүз калууга мажбур болгонбуз. 883 болуп, 22 жылдан бери жер кезегинде турсак, ушул убакка чейин жыл бады да берилбеди. Бара бер өзүм жаман көрүндүм. Балам жер алсам деген үмүттө бирөөнүн короосун үйүн ичин жылуулап берип, кредит алып берген. Ошого 12 кой алып келип, 1 жыл багып койлору менен. 24 кой болгондо алайын десе, бербей танып кетти. Танганда да Курандан коркпой туруп кармап танып кетти. Эми акчалуунун эле иши жүрөт экен да. Канча сотко бардык, 1,5 жыл болду, адвокат эле жалдадык. Биздин иш жыл бады дагы, анын иши жылды. Койлору устала албадык, ушундан дагы жер алмак турсун, эчтеке жетпей талаада калдык. 4,5 ай паркта кичинекей кызым менен балам болуп, паркта скамейкада түнөп жүрдүк. Сотко да барабыз, башкага да барабыз. Биздин колубузда жок үчүн ишибиз дагы, мыйзамы да бизге эч тиешеси жок экен. Эч кандай чара колдонулбады. Аргам кеткенде өзүңүзгө кайрылдым. Бул берүүдөн кийин жергиликтүү бийлик өз ишинен жыйынтык чыгарып, жөнөкөй жарандардын проблемаларын чечип берүүгө аракет кылат деген ишенимдебиз. Күн ичине алынган жаңылыктар ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.